алыскы туугандан жакынкы кошуна демекчи, мына бүгүн бир жакшы маалыматты алып атабыз. 5-6 күн, 10 күндүк чек аралардагы автоөткөрмө пункттардагы жабылгандан кийин казак тарап чек араларын ачып, кабыл алуу баштоо боюнча чечим кабыл алыптыр. Бул жакшы кабар. Бул эң биринчи эмес, мүмкүн мындан ары да болот, мунга чейин да болуп келген. Мына ушул маселелер боюнча мен бир 2 ай мурун айттым эле да, бизде жакында жер жемиштер бышып баштайт. Коңшу мамлекеттер менен жашыл коридор механизмдерин сүйлөшүп, баягындай бат айнычу быстропорт ар кандай продукциялар келет, ушулар боюнча иштеп чыкса деп. Эми кандай жумуш болду мен билбейм, бирок анализ кылып көрсөңүздөр өкмөт, эмне казак тарап бизге доматтарын коюп атат? Бул айтып атат, Казак Республикасынын киреше комитетинин аныктоосу боюнча 13 000 ашык факт, бул документтер жасалмалоо документтер менен чыгып атат. 10 300 ашык башка таптакыр банкрот болгон учрежденияларга же жок адамдарга оформление кылган фактылар чыгып атат. Көмүскө экономика, мына ушунун баардыгы ЭС-тин экономикасына таасир берип атат деген дооматты коюп атат. Андан кийинки ПЦР боюнча айдоочуларды ошол прям өткөрмө пунктунун жанында өткөрүп, убакытты алып, ал дагы терс таасирин тийгизип атат деп, алдын ала башка жерден өткөрүп даярдап келсе болбойбу деген. Ошо ак тилектин 1-2 км жетпей бир жагында Юнилап деген бар. Мен комитет төрагасы болуп турганда ошо көчмө жыйын кылганбыз. Ал жерде шарты бар, башкасы бар. Мен азыркы акыбалын билбейм. Мына ушундай жерлерди уюштурса болбойбу өкмөт? Асрандиев вице премьер министр катары коңшу мамлекет ошол келишимдерди кээ бир пункттарындай сактаган жок деп айтып атат. Депутаттар айтышы мүмкүн, коомчулук айтышы мүмкүн мындай ой пикирди. Өкмөт башы вице премьер министр катары анда так конкреттүү кайсы келишимдин кайсыл пункту мындай коомчулукка так маалыматты дагы бериш керек. Албетте бул жерден ак жол пункт жабылгандан кийин ак тилекке чоң нагрузка болуп атат. Ошол жерден жеңил автоунаадагы оор жүк ташуулар өтүп атат. Мүмкүн бир тараптуу, бир тарап кирет, бир тарап чыгат, мына ушундай дагы сунуштарды кылып көрсө деги эле чек ара боюнча ар дайым көзөмөлдө болуш керек.